Рахманир. Мына бүгүн Умар ары карап жатып, мына Аллах деген жазуу менен түшкөн арынын эмесин таап келди. Карагыла, машалла, рамканы. Каяктан таптың, Умар, кантип? Рамканы ачып аткан. Аллаху акбар. Мына баардыгын эме кылып атат. Апам болсо сүйүнүп, мына Алла деген жазууну көрүп, апам сүйүнүп атат. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Аллаху иллаллах. Расулуллах. Мынау әліптің жазылғанын қараса. Машалла. Алиф, лам, лам, лам. Өзүнчө жазылып. Машалла. Лам әліп. Машалла, машалла. Машалла. Мына кара. Я Алла. Алла, Алла. Алла. Ушундай. Арылар ушинтип жазып атса. Машалла, мына. Алла, Алла өзү. Машалла. Машалла. Сонун, сонун, сонун. Кантип таап алдың, Умар? Рамкалардын арасынан эле чыкты. Нарагын көргөз. Нар жагын. Мындай эле. А, буягы мындай, а? Жака өзүнчө жазып чыгыптыр да. Эни карасаңыз, алифти өзүнчө. А. Эни карасаңыз, Карасаңыз да. айрысы жүрөт. А. Эни карасаң, Мына жагы хам көтөрүлүп. Аллахтан жазып. Рамканын жанына. Алла деп мына. Апа.